Assalamu alaikum, урматтуу KG Кабар каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Туугандар, мен Бишкек шаарынын батыш тарабында турам. Ушул жерден жап-жаңы салынган үй сатылат экен. Өтө сонун проектте салынган. Эгерде сиздер жаңы үй издеп жүргөн болсоңуздар, анда ушул көрсөтүүнүн аяга чейин көрүңүздөр. Алатоо 3 конушу туугандар. Келүү жолу Гагарина көчөсү менен түптүз күн батышка карап келсеңиздер, Агордо 1, Агордо 2ден өткөнүңүздөрдөн кийин эле могу жерде кесилиштен оң тарапка кайрыласыздар. Бул жер Алатоо 3 конушу болуп эсептелет экен. Кайрылганыңыздарда эле 100 метр жүрсөңүздөр, жолдун сол тарабында Эркинтоо 10-көчөгө кайрылып киришиңиздер керек болот. Күн батышты карай 300-400 метр жүрсөңүздөр, сатылуучу үй туугандар жолдун сол жак бетинде. Мындан ылдый түшсөңүздөр, сиздер Алатоо 2, анан алды Новопавловка, Баян Антоновка тараптарга түшүп кетесиздер. Туугандар, сатылуучу үй мына ушул көчөдө. Мынакей туугандар, сатыла турган үйгө келип калдым. Биз турган көчө Эркинтоо көчөсү, 10-көчө. Азыркы көргөн асфальттан биз дээрлик бир 300-400 метр жүрүп келдик, күн батыш тарапка. Могу жерде перекресток келет экен туугандар, кесилиш. Ушу кесилиштен өткөндөн кийин эле экинчи үй экен туугандар. Бул жерде азыр эсими менен чогуу маалыматты бергенге даяр. Буюрса сиздерге эсими менен чогуу маалымат алганча бир сыйра үйдү көрсөтүп чыгабыз. Үйдү эки ооз сөз менен айтканда мыкты, сонун деңгээлде салыптыр. Участок урдалган эмес, аябай участокты жакшы пайдаланган. Үйдүн асты аябай кенен. Салам алейкум, кандайсыз байке? Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Ден соолуктар, иштериңиз Шүгүр Аллага. болуп атабы? Үйдү сатууга койдуңуз. Канча сотук жериңиз? Жер 4,5 сотук. 4,5 сотук, э? Так мындай 4,5 бир аз чогураак экен да. Үй канча салынды? Үй 8ге 12 размерде. Үй жаңы. Үй жаңы. Быйыл салдыңыз. Машалла. Мен салынды. Бардык проектлери жакшы ойлонулган. Сонун. Шарты бар полный. Алган адам өкүнбөйт. Жашайт. Кире берген да, бисмилла деп. Мына туугандар, буршатканда көрүп турасыздар. Буршаткандагы толугу менен бүтүрүп коюптур. Мына бисмилла деп дарбазадан киреличи. Машалла, мына. Участокты жана биз сыртында айткандай, участоктун төрүнө үй салынган. Наркы башынан дагы бул күнчыгыш тарабынан да кошунага тийип калган эмессизби? Жок. Бар, орундуктар, орун бар, Тегеренеттен орун бар. Мына, бул жакка кошуна экөөңүздөрдүн ортоңуздар тосулуп эле экен. Кайсыл жерден тосулуп калат? Кошуналардын артынан 1,5 метрдей. 1,5 метр тышталып тосулат. 1,5 метрдей эмес да. Калган 3 тарабы тосулуптур, э? Калган тосулган. Эми бул тарапты негизи өзү көбүнчө адатта кошуна экөө чогуу тосот эле, э? Толуктан тосулат. Мына. Калганы тосулган тегерен. Туугандар, киргенде эле бул жерде жанакы навеске астына буршатканы басып коюптур. Бул жактарыны жанакы зеленый зона, бул жагына бир хозпостройкалар салганга дагы орундуктары кенен калтырган. Орун атайын кенен катылган, үй төргө салынган. Төргө салынып, канча дедиңиз? 12ге 12ге 8 размерде. Көпчүлүк жерде мисалы үйдү ортого салып коет да. Же аркасында орун жок болуп калат, же алдында орун жок болуп калат. Анын үстүнө көчөгө да машина да жакшы кире албайт деңиз, э? Машина кире албайт. Көп нерсени уюштурган ыңгайсыз болуп калат. Кыскасы жерди жеп коюшат, бул жерде жер жакшы экономдолгон да. Сонун болуптур, э? Алдына көп нерсени уюштурса болот. Эми калагандай калча болот алган адам. Сонун. Утепление болуптур. Жылууланып анан сырты декорлонду. Асты канча фундамент көтөрдүңүз? 1 метрге жакын да. 1 метрге жакын. Машалла. Кызыл кирпич. Ушкан кирпич. Эмелечи, тумба, колонна, сесин пояс бүтүп болгонбу? Бар коюлган. Бар коюлган, э? Мынакей туугандар, үстүндө карасаңыздар, профнастил сонун. Могу шоколадный цвет болуп кала ошондо, бордовый цвет, э? Мокрый асфальт деп аталат. Мокрый асфальт цветте, э? Моундай сайдингтер да бүтүптүр, кар тормуздар коюлган. Терезелерди дагы гилтейтип эле коюпсуз да, э? Атайын. Жарык жакшы кирсин деп, э? Жарык жакшы кирет, үйдүн көркү ачылат дегендей. Мынакей туугандар. Бул жагында да орун кенен, хозпостройка салганга, башкага аябай кенен экен. Кире берели анда, бисмилла деп, э? Кимиңиздердин агыргөңүз болсо дагы куттуу болсун. Бул жерде туугандар мына эки тарабында перила, мына жерге жанакындай кичинекей навес кылып коюш керек экен. Негизи мына кафель иши калыптыр, бул жердин, э? Кафель да алынган. Базылап буюрду жакында. Мына кафелдер ушул жердики, э? Ушуну эле басып коюш керек болду. Жетерлик кафель бар, э? Мына туугандар, киргенде апапакай дубалдарында байкап турасыздарбы? Кирпичтин имитациясындагы обой, э, бул, э? Обой менен сонун кылып жасалыптыр. Бисмилла деп кире берели. Мынакей. Бул жер прихожка, э? Бул жер кыргызча таза бут чечме. Бут чечме. Бут чечер. Кийим чечме, э? Чечер. Андан бери кирсек туугандар, мынакей караңыздар. Эшиктерди караңыздар, бүт оп-окшош коюлуп, коридор, э? Отопление болуптур. Отопление коюлган, бардыгы даяр. Эмне жумушу бар ичинде?
ичинде жумуш жок, баары эле даяр. Мебелдерин алып келсе, Кудай буйрса. Калганын бүтүрүп койдуңуз. Жашай берет, ага. Бүттү. Демек, 1 бөлмө, 2, 3, 4 бөлмө экен, 2 спальня, 1 кухня даяр, зал, санузел. санузел. Оң тараптан баштай берели мына. Туугандар, оң тараптагы чоң бөлмө бул зал экен. Байке, бул канча болуп калат эми узун турасы? 4-кө 5-30 болуш керек эле, по-моему, 5-30 ушундай. 4-кө 5-30. Аябай кенен болуп тур. Мына эмесин карасаңыздар туугандар. Бул тарабын караңыздарчы, абойынчу. Укмуш, сонун. Мына айнектерин дагы байкасаңыздар, мына паровойлор дагы кыскасынан коюп, мына терезени чоң койгон, көчө тарап жакшы көрүнөт. Бул жерде баягы үйдүн асты болгондуктан, жанакы той топурда, же болбосо баягы жаш балдардын ойногонуну мындай байкап турганга болот экен. Сонун. Ремонтуну жакында бүттү. Ремонт жакында бүттү. Мына туугандар, үстүлөрүн караңыздар, натяжный потолок. Бул жагында люстрасын коюп тур, кичинекей чырактар коюлган. Эми бир сөз менен айтканда баягы машинанын эле жаңысы жакшы, үйдүн эле жаңысы жакшы. Ооба да. Ооба. Аны алып ремонт жасайм дебей, кирип эле, мебелин коюп эле жашай берет деңиз, Берсенин жаңысы жакшы да. Сонун. Негизи баарыбызга ушундай үйлөр буйрсун туугандар. Экран астында көрүп тургандардын көпчүлүгү үй издеп жүрсө керек. Баарына насип болсун ушундай үйлөр. Биз кийинки үйлөр көрсөтө берели. Мына эмесин көрүп турасыздар, полуну. Сонун кылып ламинатты мына эмеге дуалга дагы окшоштура коюлган экен. Теплопол жок полунда. Только паровой. Паровой, Кийинки бөлмөбүз бул жагы кухня деп айттыңыз, Канча чыгат эми бул кухня? Бул 3-20га 3 ушундай да. 3-20га 3, Бул жагында угловой болуп калат экен да, Г формадагы, Кафелдери басылды, ошо даярдалган кухня гарнитурду заказ берди, сол жерде жакшы кылып орнотуп беришти. өзүнүн светинде деңиз. Жаккан стилинде, Алган адам кандай каалайт, каалагандай алып. Бул жака мындайдан баягы уголоктор бар го. ооба. Буручка койсо ошого мындай рашок алып. Чакан семья кирип чай ичип отура берет деңиз, Бир үй бүлөгө мындай Кенен. Бул бөлмөңүз да чоң эле экен, кухня. Канча? Кухнядан эми мындайча айтканда баягы конок тосуп өзүңдөр. Ооба. Жеке өзүң үчүн да. Жеке өзүң үчүн. Күнүмдүк деңиз, Будан кухнядан ары өткөн эле топка. Топка, Топканы кухнянын жанына башка эшиги да бар бунун? Аркасында бронированный эшик коюлган. Бул жакта башка эшик бар экен. Өмүр сөмүрүн ал сырттан алып келет, бул жактан кирип от жагып болот. Мынакей буягында счетчиктер коюп коюптур. Автоматтар коюлган, ар бир комната өзүнчө кокустан бир нерсе отургузса сразу автоматтан аткарып берет. Ооба. Коопсуздуктар баары каралган да. Бул топкага өзү негизде ремонт ушундай эле болот, черный эле ремонт болот, Баары деле баягы кара кир боло турган жер да, кара көө боло турган жер. Туугандар, бул мына ашкана болду. Көрүп турасыздар, ламинат асты. Могу күн батыш тарабында бир терезеси бар экен. Күн жакшы тийип турат экен туугандар. Пластик терезе, паровой отопление деги болгону ошол мебелдерди койсоңуздар, өзүңүздөр каалаган цветте койдуруп алсаңыздар, буюрса сонун болот экен. Бул дараткана, кухнядан чыккандан кийин эле оң тарабында бул жерде дараткана экен. Мынакей бул жагында ванна, душевой. Көрүп турганыңыздардай, жаңы туугандар. Эң негизгиси жана эси айткандай, жаңы нерсени колдонгон аябай сонун. Кафелдеринде байкап турасыздарбы? Мраморный кафелдер. Үстү менен пластик потолок болуп тур. Аристон, сушка. Бул жагында болсо терезе, мынакей. Байка бул эмеси теплопол барбы эмесинде? Даратканада. Жок, жылуу болгон эмес, как можно отопление кирген. Өзүдөгү, бул? Отопление менен жылый берет. Жылый тошо менен. Жакшы экен. Расчет алынган ошо. Бүт калат ичиндеги нерселер, Жок, бул неме керек? Стиральный машина. Машина. Калганы баары калат деңиз, Калганы калат. Жакшы экен. Биз кийинки бөлмөгө өтө берели. Бул жагы болсо ата-энелер муктаж бөлмөсү окшойт, Спальня. Алган адам кимге ылайык болсо. Мынакей караңыздар, чырактары дагы түндүк түрү менен жана турган кылып коюптур. Бул жагында 2 асма шам, үстүндө болсо дагы бир люстра. Бул жагында болсо жанакындай чоң керебет коюлат окшойт, Күн чыгыш тарабында бир терезе туугандар, пластик терезе, астында отопление. Бул жагында болсо ошол ламинат. Үйдүн баары окшош окшойт ламинат, Үйдүк окшош бар. Окшош, пол окшош экен. Демек, дуалдарында айырма. Башкача кылып мындай бир классический бир түрдө мондай рамкаларга дагы обойлор салып. Обойлор, О, бөлмөңүз канчага чыгат бул жаттакана? 4-кө 83-90 ушундай. Чоң экен анда бөлмөңүз. Кийинки бөлмөсү, бул жагы жаш балдар бөлмөсү дейбизби? Бул жерде деле ошо спальня кожо. Спальня,
жаш балдардын бөлмөсү же болбосо дагы бир бош бөлмө. Баягы кыргыз үй деп да койсо болот окшойт, э? 4 Буда дагы монда 2 люстра коюпсуздар, э? Кечкисин светильник, э? Жакшы. Бунда дагы көрүп тургансыздар туугандай. Туугандар бул жагында дагы мо чоң терезе коюлган. Көчө тарапты карап турат. Эме баасын канча сурап атасыз байке? Баасын 55 сурап атабыз. 55 сурап атасыз, э? $55,000 туугандар. Кеми барбы? Кеми бизде сөзсүз түрдө түшүрүп бербесең болбойт дейм. Соодалашып деңиз, э? Эмечи? Көтөрүп келсе, ошо түшүп беребиз. Жакшы түшүрүп бересиз. Бир аз түшүрүп берем. Бизде эле бааларга карап туруп коет да, могу жакта эски үйлөрдө деле. Тим эле жаңы үй деңиз, э? Эски үйлөрдө эле 55-60 жогору коюп атышат. Анан мен жаңы үйдү мындай эме келтирип эле карап эле койдук да негизи. Жакшы экен. Анан бирок түшүп беребиз. Эмечи, документтери кандай байке? Документти кызыл китепке тапшырып койдук, күтүп атабыз. Чыгат. Кудай буйруса аскалы. Жакшы экен анда. Туугандар, биз бул үйдүн дагы кошумча курулуштары, могул түштүк тараптарын дагы бир сыйра көрсөтүп коелу. Эмнелер жайгашкан ал жагында. Могул ичинде байке санузел туалети жок окшойт, э? Сыртка куруп аткан окшойсуз бул жагын, э? Мынакей, сыртка бул жака бөлөк болот экен да. Эми негизи дараткана кээде баягы сыртта болгондо эле жакшы. Себеби баягы алыс жакындан туугандар келип калат дегендейчи. Дараткананыкын өзүнчө касканбыз, сунукун өзүнчө кастырганмын. Бул жак кухнянын слифи ошондо, э? Баягы. Аралашып кетпесин деп, э? Жакшы экен. Мына жанакы биз көрсөтүп аткан топкага от жага турган бөлмөсүнө кире турган сырттан жагына. Свет кирген, суу келген, газчы. Газ келелик. Газ келелек, э? Мына бул кошуна тарабыңыз экөөңүздөр 1 метрден ашык бар экен, э, бул жагында, э? Мына 1,5 метрдей орун бар бул жакта. үйдү бирок какайтыпсыз, э? Сонун. Быйылгы салынган үйдөн бул, э? Быйыл бүттү да. Неге сатып атасың сен байке? Ушунда бир сурап коеюнчу. Акча. Акча маселеси кайра эле, э? Шартка байланыштуу туугандар сатууга өзгөрүп атат, э? Жакшы экен. Баасыны туугандар дагы бир сыйра эскертип коелу. $55,000 сурап атыптыр. Алмашы жол жок байке, же барбы? Же карап көрөсүзбү варианттарды? Алмашы жолу негизи жок, бирок мындай машиналар болсо, бир 10,000 кош берет, үстүнө кош берсе, $10-15,000 машиналар болсо карап көрөбүз. Япошкалардан болсочу. Мына туугандар уктуңуздар, э? $10-15,000 тегерегиндеги япошка машиналар болсо, үстүнө акча кош берсеңиздер, алмашы жолу каралат экен. Аны сиздер туугандар ээсине чалып, экран астына номерлерге чалып, ээси менен такташып, документтерини, бааларын өзүңүздөр чечип, соодалашып, буюрса, ким алса дагы буйрсун. Дагы айта турган сөзүңүз барбы байке? Дагы айта турган сөз деле жок эми. Силерге ийгилик. Рахмат. Келип тургула, конокко. Биз дайым кызматтабыз буюрса. Жакшы. Кызматына шынтып жүрө бергиле. Анан эми буйруган адамга сонун үй экен, чында. Мага да аябай жакты проектиси. Үстү дагы негизи мен өткөндө бир жерден угуп калдым. Чем жанакы моундай конверт эмес, белкинде 2 тарап болуп жабылган үйлөр бар го. Ошого караганда конверт үй жылуу болот деп уктум да. Конверт үй жылуураак болот экен да. Анда туугандар, биз көрсөтүүбүз бул соңуна келип калды видеобуз. Саламатта туруңуздар. Эгерде суроолор болсо, анда ээсине экран астына номерлерге чалып байланышып көрүңүздөр.